Булар жазылган бойдон жазып атат, тиякта сакталып атат. Gününe 2 жолу периштелердин сменасы болот. Багымдатта асырда. Bir жолу келип жазып кеткен периште кайтып келбейт өмүрүңүздүн аягына чейин. Икра китабак. Алла эртеги кыямат күнү айтат экен. О бендем, бу дүйнөдө кылган амалдарың бардыгы жазылып, китеп болуп калды эле, том-том, ошону оку дейт экен. Икра китабак, оку китебиңди. Ошо китептин автору сен. Өзүң кылган амалдар жазылган, ошону оку. Ашыкча жазылып калган эмеспи? Жамандык жазылып калган эмеспи? Сага зулумдук кылган эмеспи? Оку китепти. Икра китабак. Амал дептериңиз бар. Дептер деген мына кичинекей дептер эмес. Сизге 60 жыл берилсе, 60 жылдык дептер. 70 жыл өмүр берилсе, 70 жылдык дептер. 100 жылга өмүр берилсе, 100 жылдык дептер. Бардыгын адам баласы окуйт. Окуганда мурда эле Алла Таала бир белги берет. Китеп кайсы жактан берилер экен, а? Элдин баары күтүп атат аны. Оң жагыңыздан берилген болсо, Кудай кааласа китептин ичинде жакшы нерселериңиз бар. Кудай сактасын, сол жактан китеп берилип калса, анда энеңиз ыйласын. Шороңуз курусун дейт. Бара турган жай чатагыраак болуп калат анда. Аллах субханаху ва таала бизге акылды кичине эле берген. Адамзаттын бардыгын акылын топтосоң, Мухаммад алейхиссаламдын акылына жетпейт. Ошон үчүн акылы толук инсанга Алла Таала өзүнүн толук каалоосун, толук Алла Таала өзүнүн толук каалоосун Кур'ан-ы Каримди түшүрүп, үлгү кылып, акылы аздарга жол башчы кылып, өрнөк кылып, чырайлуу мисал кылып, бардык жагынан толук кылып жаратып туруп, сиздерге, биздерге буйурду, аркасынан ээрчигилет. Адашпайсыңар, өкүнбөйсүңөр, кайгырбайсыңар, бактысыз болбойсуңар. Мухаммад алейхиссаламдын артынан ээрчигиле. Алланын сүйкүмдүүсү силер эмес, пайгамбарларды ээрчигенге буйруган. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхиссалам биздин эле пайгамбарыбыз эмес, Ибрахим пайгамбардын да пайгамбары, Иса пайгамбардын да пайгамбары, Муса пайгамбардын да пайгамбары, Адам атабыздын да пайгамбары. Бардык пайгамбарлардын пайгамбары. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Алланын тарабынан бардык илимди толугу менен алып келди. Алланын тарабынан бактылуулуктун баарын толугу менен алып келди. Адамдын укугун баарын толугу менен алып келди. Алла Таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды бүткүл ааламга, жерниге эмес, бүткүл ааламга, "Ва ма арсалнака илля рахматан лил аламин", биз сени бүткүл ааламга рахмат кылып, мээрим кылып, райымдуу кылып жибердик дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям мынакей алдыбызда турат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Алла Таалам 23 жылда толук Куранды берди. Пайгамбарыбыздын жашоосу толук Куран эле. Бүгүн мына Куран алдыбызда турат. Курандын ар бир сүрөсүнүн ар бир аятына кандай амал кылыш керек? Бунун талабы кандай? Кандай иш жүзүнө ашырыш керек? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям 23 жылда 124 миң азы көп сахабага жеткирди ушуну баары. Түшүндүрүп берди, чечмелеп берди.
Аманат кылып таштап кетти бүткүл адамзатка. Бул жерде кандай? Биринчи Алланы тааныгыла. Аламдын кожоюну, сиздерди жаратуучу, ырыскы берүүчү, эртеги алдына барасыңар. Биринчи ошо Алла Тааланы тааныгыла. Адам баласы эртеги кылган иштерин бардыгын өзү жакшылап эстейт. Бүгүн биз эстей албайбыз. Кече ким менен жолуктуңуз? Канча киши менен? Канча жолу сөз айттыңыз? Канча сөзүңүз чын, канча сөзүңүз жалган, билесизби? Канча сөзүңүздөн Алла разы болду, канча сөзүңүздөн Алла наразы болду, билесизби? Бир ай мурдагы сөздү айтам. Билбейсиз. Мен да билбейм. Эч ким билбейт. Унутуп калдык. Бирок Алла айтат: "Yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a." Эртеги кыямат күнү бу дүйнөдө эмне кылса, инсан бардыгын эстейт экен. 10 жыл мурдагын унутуп калдыңыз. 1 жыл мурдагын унутуп калдыңыз. Эртеги Алла Субхана ва Таала китепти берип туруп оку деп эстеткенде, "Yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a." Ана кылган ишин бардыгын эстейт экен. Жакшы иш кылганыңыз болсо, аны дагы, жаман иш кылсаңыз, аны дагы, бирөөгө жардам берсеңиз, буну дагы, адалдан жесеңиз, буну дагы, ата-энеге кызмат кылсаңыз, буну дагы, баарын эстейсиз. Бирөөгө жала жаптыңызбы? Бирөөгө жалган айттыңызбы? Бирөөнү алдадыңызбы? Бирөөнүн нерсесин тартып алдыңызбы? Баарын эстейсиз. Ал күнү жашырына турган күн жок. Адам бири-биринен жашырына албайт, бекине албайт, кача албайт. Ал эле эмес, ал күн кандай күн? Yawma tubla sarair. Жүрөктөрдүн ичиндеги сырларды ача турган күн. Жүрөктөрдүн ичиндеги сырларды сүйлөгөн сөздөрдө эле эмес, кылган иштерде эле эмес, жүрөктүн ичинде жашырылган сырларды ача турган күн экен. Wa hussila ma fi sudur. Алла Таала жүрөктү мындай сыкканда ичинен не чыгат? Кимге ишеним бар эле? Кимге ишенет элеңиз? Кимге таянат элеңиз? Кимден үмүт кылат элеңиз? Кимден коркот элеңиз? Кимди жакшы көрөт элеңиз? Эмне үчүн жакшы көрөт элеңиз? Эмне үчүн коркот элеңиз? Жүрөктөгү сырлардан бери. Кимди жек көрөсүз? Кимди жакшы көрөсүз? Ачып коет Алла Таала. Бүгүн айтпайбыз, эртеги ачыла турган күн. Кыямат күнү бардыгы ачыла турган күн. Биз ар бир рекетте окуп атабыз. Ар бир намаздын ар бир рекетинде окуп атабыз. Күн сайын 5 мал намаз окуп атабыз. Нафил сүннөттөрдү санап алганда Малики яумиддин. Малики яумиддин. Дин деген сөз акысы бериле турган. Акысын бере турган. Күндүн бадышасы. Ар бир адамдын акысын Алла берет. Толук акысын Алла берет. Мүмкүн сиз бүгүн жакшылык кылдыңыз, рахмат айтып коюшуңуз мүмкүн. Тамак бердиңиз, рахмат. Кийим кийгиздиңиз, рахмат. Мага жакшы сөз сүйлөдүңүз, рахмат. Бирок толук акысын Алла Таала эртеге берет. Жакшылыктын дагы, жамандыктын дагы. Ар бир сөздүн акысын Алла эртен берет. Ар бир амалдын акысын Алла эртен берет. Ошол күндүн бадышасы өзү. Жакшы адамдардын акысы берилбей калса, жаман адамдардын жазасы берилбей калса, анда адилетсиздик болуп калбайбы? Адилеттүү күндүн бадышасы Алла. Ошо күндүн аты кыямат. Яумал хисаб. Ар бир инсандан Алла эсеп ала турган күн. Яумал хасра. Өкүнө турган күн, кайгыра турган күн. Яумут тагабун, жөнөкөй күн эмес экен. Жамандар дагы өкүнөт, күнөөкөрлөр дагы өкүнөт, жакшылар дагы өкүнөт, аулиялар дагы өкүнөт, таквалар дагы өкүнөт. Жакшылар эмнеге үчүн өкүнөт? Азыраак мен ибадат кылып калыпмын. Азыраак мен Аллага шүгүр кылып калыпмын. Азыраак мен Алланын Куранын окуп калыпмын. Азыраак мен Алланын зикирин кылып калыпмын. Азыраак мен кайрымдуулук кылып калыпмын. Амалдарды, ибадаттарды аз кылганына өкүнөт. Жаман адамдар кылбаганына өкүнөт.
Бардык адам өкүнө турган күн. Тугандар, Алла субханаху ва таала өзүн таанытыш үчүн пайгамбарларды жиберген. Өзүн таанытыш үчүн асмандан китептерди түшүргөн. Алла Тааланы толук тааныткан Мухаммад Расулуллах. Алла Тааланы толук тааныткан Кур'ан-ы Карим. Кур'ан Алла субханаху ва тааланы кыямат күнгө чейин сактаймын. Эч ким буну бурмалай албайт. Эч ким буну өзгөртө албайт. Эч ким буну жок кыла албайт. Алла Таала өзү акыркы китебин түшүрдү, өзү жоопкерчилигин алды. Инна нахну наззална дикра ва инна лаху лахафизун. Биз Кур'анды түшүрдүк, буну өзүбүз сактайбыз деди. Кыямат күнгө чейин инсандардын баарына Алла Таала Кур'ан акыркы толук китебин түшүрүп койду. Эй, урматтуу аксакалдар, Кур'анды карап жашагыла. Жаштар, Кур'анды карап жашагыла. Эркектер, аялдар, байлар, кембагалдар, падышалар, кулдар, Кур'анды карап жашагыла. Кур'анда Алла субханаху ва таала сизди бизди жараткан боорукер. Биздин Алла Таала, бизге жакшылык каалаган Алла Кур'анда өзүнүн каалоосун, өзүнүн сөзүн, өзүнүн буйругун бизге Алла субханаху ва таала пайгамбарыбыз аркылуу жеткирди. Андыктан келиңиздер тугандар, бул majlis илимдин majlisi. Бул majlis имандын majlisi. Бул majlis зикирдин majlisi. Бул majlis оңолуунун majlisi. Бул majlis ахиретке даярдануунун majlisi. Biz Allah'ın esle oturaylı. Жүрөгүбүздөн Allah'dan tilegi otursun. Сүйлөчүгө да ya Allah өзүңдүн каалаганыңды сүйлөт. Өзүң эмне кандай разы болсоң ошондой угуз. Жана кандай разы болсоң амал кылганга тоофик бер. Деп жүрөгүбүздө тилек менен отурайлы. Allah баарыбызды азыр көрүп турат. Баарыбызды карап турат. Баарыбыздын жүрөктөрүбүздө ниетибизди билип турат. Оюбузду билип турат Алла Таала. Эмнени ойлоп отурабыз? Юсаббиху лиллахи ма фис самавати ва ма фил ард. Лахул мулк ва лахул хамд ва хува ала кулли шайин кадир. Алланы арулайт. Жердеги бардыгы, асмандагы барды анткени өзү жараткан ал. Бирөөсү тили менен болсо, чымчыктар сайрап болсун. А башка көл деле, тоо деле, асман деле, жер деле бардыгы Алла Тааланын тасбихин айтат. Кандай айтат, биздин акылыбызга жетпейт. Валакин ла тафхамуна тасбихахум. Бирок силер алардын тасбихин түшүнбөйсүңөр. Таштар Аллага тасбих айтат. Таң калбай эле коюңуз, пайгамбарыбызга таштар салам айткан. Таң калбай эле коюңуз, пайгамбарыбызга дарактар салам айткан. Пайгамбарыбыз айтат, мен пайгамбар болгонго чейин эле дарактар салам айтчу ошолорду мен билем дейт. Пайгамбарыбызды таштар тааныган, дарактар тааныган, карышкырлар тааныган. Тилекке каршы биз бүгүн тааныбай? Биз бүгүн тааныбай? Аллаху акбар. Алла субханаху ва таала гана таандык мүлк. Жер сиздики эмес. Аба сиздики эмес. Суу сиздики эмес. Сиз биз 100 жыл мурда жок элек, бирок көл бар эле. Кандай дедиңиздер? 100 жыл мурда жок элек, көл бар эле да. Ысык көл бар эле. Кыргызстан бар эле. 100 жыл мурда бул жер бар эле. Бирок бир учурда жер дагы жок эле, көл дагы жок эле. Кан Аллах ва лам якун шай'ин гайру. Бухариде келет, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат, Алла болгондо бир да нерсе жок эле. Бул күн дагы жок эле, асман дагы жок эле, жер дагы жок эле, бейиш дагы жок эле, дозок дагы жок эле. Эч ким жок эле. Эч кимдин планы, ою, өңү эчтеке жок эле.
Жоқтан бар қылды Алла Тағала. Бадиус самавати вал ард. Асманды асмансыз жаратты, жерді жерсіз жаратты. Аға ғана тағындық, анықы, аны мүлкі. Күн сіздің біздің қалауызменен шықпайды. Ауарай сіздің біздің қалауызменен болмайды. Жерден бұйыл қанша будай шығады. Жерден бұйыл қанша арпа шығады. Бұл сіздің біздің қалауызменен емес. Қанша абрикос, қанша помидор, қанша картошка. Ва ин мин шайин илля индана хазаинуху. Ва ма нуназзилуху илля биқадарин ма'лум. Құранда Алла Тағала айтады. Әрбір нәрсенің қазыналары біздің алдымызда. Біз белгілі өлшемде жерге түшіріп тұрамыз. Биыл қанша шығарыш керек? Жүзім, ал ошончо шығарам. Қанша газ, қанша нефт, қанша алтын, қанша күміш, қанша алюминий, қанша көмір. Алла Субхана ва Тағала шығарып тұрады. Көмірдің орнына таш беріп тұрады. Көмір алды, болды, қалған таш. Тоқтап тұр биыл. Қанша шығарат ал өзі білет, ал өзі жаратқан. Көмірді біз жаратқан емеспіз. Алтынды біз жаратқан емеспіз. Же біз жараттық ба? Я. Біз өз емнеден жаралғанды ұмытып қалдық қой деймін. Өз емнеден жаралғанды ұмытып қалдық. Оны ескерткен кіші жоқ. Естеткен кіші жоқ. Естейін деген кіші жоқ. Мен жоқ олем деп өзіне сұрау бере тұрған кіші жоқ. Емне үшін жаралдым деген сұрау берген кіші жоқ. Өзімізге өмір беріп атқандай жашап атауыз. Өзіміздің жүрегімізді өзіміз соқтырып атқандай жашап атауыз. Компьютерге кіргізіп қойсаң соға береді дегендей. Өзіміздің қанымызды өзіміз айланғандай жашап атауыз. Өзіміздің ақылымызбен өзімізді бұрар. Андай емес туған адашып қаламыз. Біреуінің қалаусы кетіп атады. Біреуінің бұйрығы кетіп атады. Жүректің соғып атқанды, қандан айланып атқаны, о сіз бізге қарап айтал. Жүрек мен сіздің ғой, сіз мені қарап айтал. Жаратушысын қарайды. Қанша жол соқтаған болса, андан бір ашықша соқпайды. Ал чектелген. Bizim ırıskımız çektelgen. Irıskımız çektelgen. Subhanallah. Ушундай адамдардын жаны алынды. Оозунда наны калган бойдон кетти. Мына нар жагы тишинен нарда өтпөй калыптыр, лабында калып кетти. Анан жууп атканда алып коет, мындай кылып. Алып койгон учурлар болгон. Ал анык эмес болчу. Irıskı anık emес болчу. Biz bugün baylık деп birbirimizni kırıp atабыз. Baylık деп birbirimizni kordap atабыз. Dünya деп bizi birbirimizni basmırlap atабыз. Dinimizni satıp atабыз. Ahiretimizni buzup atабыз. Dünyanın kulu olup Allah'ın kulu emес эле dünyanın kulu olup yaşap atабыз. Allah emне деп айтканын кылбай, dünya emне dese ошону кылып атабыз. Апаң менен соттош десе dünya, соттошуп атабыз. Bir туганы менен пычакташ десе, dünya пычакташып атабыз. Бул таң калыштуу эмес, мен силерге жок нерсени айтпай эле турам. Баарыңар эле биле турган, билген нерсени эле айтып атам мен. Dünyanın kulu деп ушуну айтат. Dünya үчүн туганчылыкты кечип атабыз. Достукту кечип атабыз. Динди кечип атабыз. Dünya üçün. En akıllı insan, en baktılı insan, en görögöç insan Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aytatat. Yakulul abd, bende aytatken mali mali. Mına menin baylığım, mına menin baylığım, mına menin zavotum, mına menin fabrikam, mına menin jip, mına menin üyüm, mına menin sportzal, mına menin stadionum, mına menin bağım. Mına menin altınım, mına menin dollarım, mına menin kan sarayım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi, çotomu başı başka çok ketdi mına. Men özüm tarafımdan aytatam da. İnnema lehu min malihi selas. Anın baylığı, mal mülkü üç öyle dedi.
Калганы анық емес ал. Бұл өзін өзін алдап атат. Өзін өзін соратып атат. Өзін өзін ынандырып атат. Üçöyle deydi. Ne eкен? Akala fa afna. Jediniz, жоқ қылдыңыз бі? Ұшы сіздікі. Талашсыз. Түште манты жедіңіз бі? Түште лағман жедіңіз бі? Завтракта жұмыртқа жедіңіз бі? Ұшы сіздікі. Жеп жоқ қылдыңыз, сіздікі. Лабиса fa abla. Giyindiniz, eskirttiniz, ұшы сіздікі. Бұл спортивканы 5 жылдан бері киіп жүресіз. Бұл топуны 10 айдан бері киіп жүреді. Ұшы сіздікі. Аата фақтана. Кейін сіз берсеңіз біреуге. Ахирет үшін иддахар лил ахира. Ахиретіңізге тияқтан жөнетіп қойған болсаңыз, ұшы сіздікі. Вама сива далик. Вама сива далик. Захибун ва тарикуху линнас. Bundan başka, üçünden başkası sizdeki емес дейді. Таштап кете тұрған нәрсе? Сіз таштап кете тұрған нәрсе? Адамдарға барды қалтырып кете тұрған нәрсе. Мына үшеу біздікі екен. Қалғаны жөнеле қоздық екен. Қалғаны ұтырымдық екен. Ал бізге пайда бермейді екен. Қабырдың азабынан сақтап қалмайды екен. Дозоқтың отынан сақтап қалмайды екен. Пайғамбарымызға Алла Тағала Құранның аятын түсірді. Ай, үмметке айтып қой, адамдарға адашып қалбасын. Кейін өкініп мен алдыма келгенде қиналып қалбасын. Не деп айтып қой? Ал-малу вал-банун зинатул хаятуд дуния. Мал, мүлк, байлық, бала чақа, небере, бұлар дүние жашосының қоздығы. Вал-бақияту солихат. Түбөлікті сіз менен қала тұрған амал. Түбөлікті сіз менен қала тұрған амал. Ал қайсы? Айтат, вал-бақияту солихат хойрун инда роббика саваба ва хойрун амала. Үмітті да жақшырақ, сауапты да жақшырақ Роббыңыздың алдында. Ал сіз менен қала тұрған, сізден ешқашан ажырабай тұрған, сіздің қылған жақсы амалыңыз. Ошодан үміт қылыңыз. Намазыңыздан үміт қылыңыз. Қайырымдылығыңыздан үміт қылыңыз. Зикіріңізден үміт қылыңыз. Дуаңыздан үміт қылыңыз. Бала чақадан үміт қылбаңыз. Мал мүлкіңізге таянбаңыз, үміт қылбаңыз. Анкені Құранның шешімі ертеге Алланың алдына барғанда Яума ла янфау малу вала банун илля ман аталла би қалбин салим. Алла айтады Құранда, ал күні, қиямат күні адам баласына мал мүлкі дағы бала чақасына пайда бермейді деді. Сізге пайда бермейді. Соңыңызды талашы мүмкін. Жақаңыздан қармашы мүмкін. Атам, ата, деп сіздің жақаңыздан қармашы мүмкін. Емне үшін мені иманға шақырған жоқсыз? Емне үшін мені динге шақырған жоқсыз? Қармашы мүмкін, бірақ сізге пайда беріші мүмкін емес. Сізге соң беріші мүмкін емес. Сізден соғып сұрашы мүмкін, бірақ сізге соғып беріші мүмкін емес. Апаңыз болсын, атаңыз болсын, аялыңыз болсын, бала чақаңыз болсын. Алла айтып отыр. Мал, мүлк, бала чақа сізге пайда бермейді. Не пайда береткен? Илля ман аталла би қалбин салим. Ким таза жүрек алып келсе, ким Алланың алдына таза жүрек алып барса, азы барыз алхамдулилlah ошердебиз. Тақсырлар, бияқта қарағыла. Келе берет, кете берет аргының. Бұл жақта қарағы тұрғыла. Жүрек, таза жүрек азы бізге мүмкіншілік бар. Бұға чейін өтіп кетті ғой? Өтіп кетті алар. Биыл қанша адам өлді? Ысыкөлден, Қырғызстандан, Орта Азиядан, дүниеден, білесіздер ме? Биыл қанша адам өлді? Былтыр қанша адам өлді? Секундасында бол жолды 9 адамдан өледі. 1, 2, 3, 4, 5, 45 кетті. 1, 2, 3, 4, 5, 45 кетті. Азырлы. Санай беріңіз әм. Біз бүгін жердің үстіндеуіз. Бүгін денемізде жан бар. Алланың өкімі бар. Кечікпейлі, кечіктірбейлі. Бүгін жүректерді тазалап алайлы. Бірі-бірімізге болған жүректерді тазалап алайлы.
Бирибизге жүрөгүбүздө кек сактабайлы. Эмнеден тазалайлы? Эң биринчи куфрдан тазалайлы. Ширктен тазалайлы жүрөк. Жүрөгүбүздө ширк болбосун. Сизди бизди жаратканда Алла Таала эненин ичинде 40 күн атанын бир уругу, бир тамчы суу болуп турду экен. Эсте барбы ошол? Эсибизде жок. Так. Бирок ошол өткөн. Каалайсызбы, каалабайсызбы? Андан кийин 40 күн канга айланып эненин жатында жатканбыз. Андан кийин 40 күн чайнала турган этке айланып дагы жатканбыз. 120 күн. 121 күнү жан салынган. 9 айдын тегерегинде кээ-бирлер 8-7 ай тияк-бияк болуп, көбүнчө 9 ай бу дүйнөгө келгенбиз. Мынаке караңыз. Бул жакка болот. Ошондой күн биздин башыбызда өткөндө, биз төрөлгөндө эч нерсеси жок келген элек. Кетип атканда деле эч нерсеси жок кетебиз. Сыноо дүйнөдөн эмне үчүн мал мүлк бала чака пайда бербейт деп атам? Келгенибизде мал мүлкүбүз жок болчу, бала чакабыз жок болчу. Так, кетип атканда мал мүлктү алып кетпейбиз, бала чакадан алып кетпейбиз. Так что сиз 100% ишенип коюңуз. Мал мүлк бала чака сизге пайда бербейт. Эмне пайда берет? Амал. Алла айтып атат. Эң биринчи таза жүрөк пайда берет. Таза тил пайда берет. Таза ой пайда берет. Таза амал пайда берет. Аллага жаккан, Алла буйрган. Алла Тааланын өкүмдөрү келет. Ошолорду аткаргыла. Жүрөктү куфр, ширктен тазалагыла. Жүрөгүбүздө бул ааламдын кожоюну жалгыз. Жалгыз башкарат, анын шериги жок. Окшошу жок. Экинчиси жок. Жалгыз өмүр берип атат. Жалгыз рызкы берип атат. Ал күчтүү, жаралганга окшош эмес. Казынасы чексиз. Бардыгына өң берген өзү. Бардыгына кулак берген өзү. Баары ушунча көздөр жок болчу мына 100 жыл мурда. Мына көздөр каяктан келди? Мына кулактар каяктан келди? Мына өпкөлөр каяктан келди? Мына боор бойректер каяктан келди? Алланын казынасынан келди. Алла субханаху ва таала өзүнүн кудурети менен 3 караңгылыкта бир тамчы судан ушундай кылып сөөктү жараткан ким жаратат? Бир тамчы судан канды ким жаратат? Бир тамчы судан терини ким жаратат? Бир тамчы судан чачты ким чыгарат? Бир тамчы судан көздү ким чыгарган? Аллаху акбар. Сизге бизге Алла Таала жадырып берди го неаматтарды. Ва ин таудду ниъматаллах ла тухсуха. Эмне шүгүрсүз жашайсыз? Эмне үчүн Аллага рахмат айтпайбыз? Эмне үчүн Алланы тааныбайбыз? Эмне үчүн Аллага баш ийбейбиз? Эмне үчүн Алланы сүйбейбиз? Эмне үчүн Аллага таянбайбыз? Эмне үчүн Аллага баш ийбейбиз? Я Алла бизди кечиргин. Бизди кечиргин жараткан Алла. Акыл берген сенсин, сага шүгүр болсун. Ден соолук берген сенсин, сага шүгүр болсун. Ырыскы берген сенсин, сага шүгүр болсун. Иман берген сенсин, сага шүгүр болсун. Жоктон бар кылган сенсин, сага шүгүр болсун. Эртеге сага кайтып барабыз, сага шүгүр болсун. Кайта канча? Афа хасибтум аннама халакнакум абаса ва аннакум илайна ла туржаун. Силер эмне деп күмөн кыласыңар? Эмне деп ойлойсуңар? Эмне биз силерди бекер эле максатсыз жараттыкпы? Эмне деп ойлойсуңар? Силер биздин алдыбызга кайтып келбейсиңерби дейт. Кайтып келбейсиңерби дейт Алла. Кара. Эмне кайтып келбей тургандай болуп жашап атасыңарбы? Ошону айтат тургандар, биз өлбөй тургандай болуп жашабайлы. Жашайлы, бирок өлө тургандай болуп жашайлы. Үмүт менен жашайлы, бирок өлүмдү эстен чыгарбай жашайлы. Көп жашайлы, бирок ахиретке даярданып жашайлы. Динибиз жашоонун үмүтүн үзүп коюп эле отуруп, баары бир өлөт турбайбыз, отура берели деп андай чакырган дин эмес. Жашаңыз, 100га жашаңыз. Ден соолукту караңыз. Көп жашаңыз, Алладан үмүт кылыңыз. Бирок акыйкатты унутпай жашайлы. Бу дүйнөдөн баары бир эртеби кечпи таштап сапар кылат экенбиз. Ошону унутпай жашайлы. Ушул дүйнөдөн эмнени ахиретке жиберсек бизди күтүп алат экен? Жакшы амалдарды жиберейли. Жакшы амалдарды жиберейли. Күнүнө жакшыртайлы. Күнүгө жакшы сөздү көп айтайлы. Жаман сөздү азайтайлы. Жакшы амалдарды көбөйтөйлү. Мен тилимен жакшы амал чыксын, көзүмөн жакшы амал чыксын, кулагыман жакшы амал чыксын, оюман жакшы амал чыксын,
Алқымыман жақсы амал шықсын, қолыман жақсы амал шықсын, пұтыман жақсы амал шықсын. Пұтым арамға баспасын, құмарға баспасын, уырлыққа баспасын. Менің пұтым біреуге зиянға баспасын. Менің қолым таразадан алдавасын, біреуні ұрвасын, біреуні қанын шығарбасын, біреуні малын тартып албасын. Менің қолым арамға барбасын, әділетсіздікке барбасын, әділетсіздікке қол қойбасын. Алла амал берді. Бұл ақиретте жиналып атады, тияқта топталып атады. Алла субханаху ва тағала тілді берді, немат берді, аманат қылып берді. Туғандар, күн сайын біз жақсы іштерімізді көбейтейлі, жаман іштерімізді азайтайлы. Ошоға Алладан күн сайын жақсы іштерді қылғанды сұрайлы. Пайғамбарымыз үйретті. Сілер Алладан сұрағыла. Күн сайын емнені? Өзі күн сайын сұрайтелі. Аллахума инни ас'алука фи'лал хайрат ва таркал мункарат ва хуббал масакин. Я Алла, мен сенің жақсы іштерді қылғанды сұрайым. Сағарлап сұраңыз. Жаман іштерді таштауны сұрайым. Сағарлап сұраңыз. Бейбечараларды жақсы көргенді сұрайым. Сағарлап сұраңыз. Ем сағыртан кешке чейін жақсы іштерді сұрадық бы Алладан? Я, ем әрекет қылып қоялы кішіне. Алла Тағаланың жақсылықтың ешігін аша береді. Жамантарды ешігін жауы береді. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям даңқ болсын деді, даңқ. Охо, даңқ болсын. Кімге? Туба. Бейіштің бір дарағы бар екен. Туба, бейіштің бір бағы бар екен. Туба, даңқ, Алланың разычылық қавары болсын. Кімге? Жақшылықтың ешігіне ашқыш болған, жамандықтың ешігіне жапқыш болған. Жақшылықтардың ешігін аша берген, жамандықтардың ешігін жауа берген. Сіз біз бір туған жақшылықтардың ешігін ашайлы, жамандықтардың ешігін жауайлы. Пайғамбарымыздың дуасын алайлы. Шоры құрысын дейді, вайыл, азап болсын дейді. Вайыл деген бір өрен бар екен дозоқта. Дозоқтықтар пана тілейткен андар. Дозоқтықтар өзі пана тілейткен. Вайыл дейді. Кімге? Жамандықтың ашқычы, жақшылықтың жапқычы. Біз андай болбойлы. Мұхаммад саллаллаху алейхи ва салламдың үмметіміз. Андықтан туғандар бірінші илім Алла Тағала мені. Алла субхана ва тағаланы құдіретін білейлі. Алла Тағаланың қазынасын білейлі. Алла Тағаланың sıfattарын білейлі. 24 saat көріп тұрады, қарап тұрады, біліп тұрады, ұғып тұрады. Бардығынан қавардар. Алла Тағаланы жақсы білейлі. Жүректен жақсы көрейлі. وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ. Ата-енемізді жақсы көреміз, бала-шағамызды жақсы көреміз, мекенімізді жақсы көреміз, көлімізді жақсы көреміз, тоғызды жақсы көреміз, күшігімізді жақсы көреміз, мышығымызды жақсы көреміз. Жақсы көрер кім қойды отыр? Bir оқушылардың барынан Алланы жақсы көру көп болсын. Алла субхана ва тағаланың сүйісі жоғары болсын. Ушу иман. Ушул иман. Алладан қорқып, арам нәрсені таштап қоялы, ушу тақуа. Алладан қорқып, текеберлікті таштайлы. Алладан қорқып, көр албастық, ичи тардықты таштайлы. Алладан қорқып, өч алып, арқасынан түшіп алып, айуын чачып, елге шерменде қылып, карикатурасын шығарған таштайлы. Жала жапқан таштайлы, жалғанға күбе өткенді таштайлы. Алладан қорқойлы, азабынан қорқойлы, қабырынан қорқойлы, жаман өлімден қорқойлы. Алланың қарынан қорқойлы. Бұл дүниеде эле ошо жаманды қайтарынан қорқойлы. Бүрөөгө жала жаппайлы. Жаланын азабы катуу. Ушактын азабы катуу. Жаланы кандан эселеп катуу. Ушактык ушунчалык катуу. Өлүп калган адамдын этин жеген менен барабар. Ушактыкы. Ал менен биз авир таппайбыз. Ал менен ынтымак болбойбуз. Ал менен ахирет курулбайт. Ал менен даража берилбейт. Ага сооп берилбейт. Алланын разычылыгы түшпөйт. Ал иман дагы эмес, ал ислам дагы эмес. Барыбыз ниет кылайлы, оңолгондо ниет кылайлы. Я Алла, жүрөгүбүздөгү ишенимди оңдойлу. Баланы Алла берет, шипаны Алла берет, ырыскыны Алла берет, денсаулыкты Алла берет, өмүрдү Алла берет, авирди Алла берет. Алланын колунда булардын бардыгы.
Allah Taala sınayt bizdi. Жақсылықты berip sınayt. Şükür kılav ekenbi. Kıyınçılıkты berip sınayt. Sabır kılav ekenbi. Mağa kaytav eken. Şükür menen Allah Taalaga jakındaylı. Sabır menen Allah'a jakındaylı. Allah'a razıçılık menen jakındaylı. Ya Allah, jaratkanыңа men razımın deydi. Жашоо бергениңе разымын. Денсаулык бергениңе разымын. Ата-эне бергениңе разымын. Bir tugandарды бергениңе разымын. Кереметтүү мекенди бергениңе разымын. Амандыкты бергениңе разымын. Денсаулыкты бергениңе разымын. Акыл бергениңе разымын. Ya Allah, канча адам акылы жок жүрөт. Канча адам иманы жок жүрөт. Канча адам денсаулыгы жок жүрөт. Канча адам бар. Allahu Akbar. Kança adam var bundaylardan? Жердин üstünde basıp жүргөнүмө şükür. Берген ырыскыңа разымын. Азбы көппү бир разы болойлу. Алла Таалам чечип койгон, бөлүп койгон. Бири-бирибизди көрө албастык кылбайлы. Эмне үчүн бунуку мындай болуп кетти, дегендей болуп кетти. Эмне үчүн бул мындай, эмне үчүн бул мындай? Жок. Жүрөгүбүз бай болсун. Жүрөгүбүз берешем болсун. Жүрөгүбүз боорукер болсун. Жүрөгүбүздө жакшылык каалоо болсун. Кара ниеттик болуп болсун. Мына пайгамбарыбыздын чакырыгы. Ушуга мен дагы келейин. Баарыбыз келейли. Элибизди чакырайлы. Кыска жашоодо бири-бирибизди кадырлайлы. Бири-бирибизди баалайлы. Бири-бирибизди кордобойлу. Бири-бирибизге зулумдук кылбайлы. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айткан: "Иннама амвалукум" Mal mülküңөр. Mal mülküңөр. Ve a'radakum. Sizlerin ayviriңер. Haramun aleykum. Biri-biriңерге aram. Demek bu kişinin malı mağa aram. Тура жол менен гана алсам болот. Буну саттым, акчасын алдым, ал мага адал. Бул белек берди, адал. Зекетин берди, зекетке мен лайыктуу болсам адал. Кызматын кылдым, акымды алдым, адал. Чолпон атага жеткирдим, акчасын берди, адал. Я. Же болбосо өзүнүн машинеси бар эле, ручкасы бар эле, чачыгы бар эле, пут кийими бар эле, сурап иштетиңиз, суратпай иштесеңиз арам. Дос меники жок, андай болбойт. Ислам шариаты таза шарият. Таза мамиле. Бирөөнүн чачыгын иштетсеңиз дагы, арчынсаңыз дагы, уруксатсыз иштетпеңиз. Мынандай. Анан бунун малын уурдап алган, көз алдында тартып алган, каяктан адал болуп калсын? Сен ойлоп атасың, мынаныкын алдым, тарттым, кичине жыргадым, лагыман жедим деп, чок жеп атканы менен ишиң жок. Чок. Эртеге кыямат күнү ошонун ордуна чок жейт бул. Бирөөнүн малын зулумдук менен тартып алып атат, жерин тартып алып атат, билет, о мени бунуку эмес, бирок кандайдыр күчүнө салып атат, акчасына салып атат, мансабына салып атат. Билет арам. Пайгамбарыбыз айткан, бир карыш бирөөгө жерине зулумдук кылып алсаң, эртеге 7 жерди мойнуңа илет деген. Биз туугандар бирөөнүн буюмун албайлы. Алсак, кайсы адал көрсөткөн жолу менен гана. Жаман күмөндөн сактанайлы. Мусулмандарга жакшы күмөндө болойлу. Мусулмандар жакшы каалоодо болойлу. Кайгыны бөлүшүдө болойлу. Муну Алла субхана ва таала бизге берген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям аманаты. Балдарыбызды иманды үйрөтөйлү. Эгер эртең биз өлгөндө жаназабызды окуй албай жүрсө, кандай бала андай? Сизге жаназа окуй албаса, так, балага туртурсун. Биз өзүбүзгө суроо береличи, биз жаназаны биз билебизби? Эгерде мен бир тууганым өлсө, жакындарым өлсө, мен жаназа окуй аламбы? Дуасы айта аламбы? Алладан ушу кечирим сурай албасам, Алладан дуа кылганды билбесем, мен кандай адаммын? Динди үйрөнөйлү туугандар. Динди туура түшүнөйлү.
din menен жашайлы, динди таркатайлы. Bu dindiге чакыруу, o eskirçilikке чакыруу эмес. Аллаху акбар. Кичине динге айта турган болсоң, о, бул мурдагы кылымдарга артка тартып атат деп. İslam düşmanları. Madaniyatın tuğ okusun İslam öğretir. Süylö madaniyatın bizden sonra biz ayıp veririz. Tazalıklı madaniyatın siz soranız beri. Ынтымактыкы боло, кайсы нерсе болсун. İslam dini толук din, тынчтыктын dini, тазалыктын dini. Dinimizde elhamdülillah бардык маселелер айтылган. Бардыгы өзүнүн чегимен айтылган. Байлар да бактылуу боло алат, кембагалдар да бактылуу боло алат, аз жашагандар да бактылуу боло алат. Балалуулар дагы, баласы жоктор да бактылуу боло алат. Алла Таалам ушундай берген баарыбызга. Андыктан амалыбызды оңдойлу. Биз менен дайыма бирге боло турган, үмүт кыла турган. Намазды таштабайлы, намаз бизди таштабайт. Намазды таштабаңыз, намаз сизди эч качан таштабайт. Сизди эртеге аялыңыз таштайт, атаңыз таштайт, апаңыз таштайт, бир туугандарыңыз таштайт, жакын көргөн досуңуз таштайт, эркелеткен небереңиз таштайт. Баары сизди таштап кетет. Бул дүйнөдө эле таштайт. Бүгүн өлдү, эртеге көмөбүз. Бүгүнкү түн бир эле түн. Аялыңызга айтылса, болбосо экөө 50 жыл жашаган чогуу. 50 жыл чогуу кучакташып, үй бүлө куруп, жакшылык жамандыкта бир болуп, эми аялына айтылса, бир түн жатып койчу десе, жок дейт. Бир түн кучактап жатып койчу десе, жок дейт. Мен таң калам, эмне үчүн? Эмне үчүн бир түн жатпайт? Ушунча күн чогуу сүйөбүз, күйөбүз, жакшылык жамандыкты кандай турмуш курушты эле, кандай бири-бирин сыйлады эле, канча жакшылыгын көрдү эле. Я. Кабырга барып чогуу жаттап аткан жерибиз жок. Ал жака итак эле барбайт. Кандай дедиңиз? Эми ахиретте чогуу жооп берет деп атасызбы? Ахиретте сизге сооп берет деп атасызбы? Ушул жерден эле түшүнсөңүз болот, сизге күйбөйт эч ким. Өзүңүзгө өзүңүз күйгөндөй бирөө да күйбөйт сизге. Алданмаңыз бирөөгө. Биз өзүбүзгө өзүбүз күйөйлү. Өзүбүздү өзүбүз оңдойлу. Пайгамбарыбыз айтканына ишенип, эң акылдуу инсандын аркасынан ээрчийли. Амалдарыбызды оңдойлу. Алла берген амалдарыбызды ошону оңдойлу. Ушул бизди Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям не дейт? Алланын зикиринен өткөн кабырдын азабынан куткаруучу амал жок деди. Алланын зикиринен өткөн кабырдын азабынан куткаруучу амал жок. Канча амалдардын соопторун айтты пайгамбарыбыз. Мынандай сооп, мынандай сооп. Намазга керемет да бул. Кабырыңызда нур. Кабырга түшүп көргөнсүңөр да барыңар эле. Кабырда ошо чырак барбы? Мо лампочкалар барбы? Ошого эмне барбайбыз деп атабыз. Барабыз барбыз. Бирок намаз окусак тияк нуру болуп атпайбы? Эмне үчүн намаз таштайбыз? Намазды таштабайлы, намаз бизди таштабайт. Бир, экинчи билип коюңуз. Сиздин Алланын алдында канчалык кадырыңыз бар? Сиздин алдыңызда намаз канчалык кадыр болсо, ошончолук эле кадырыңыз бар. Алланын алдында кадырыңызды билгиңиз келсе, Алланын алдында сиздин канча кадырыңыз бар билгиңиз келсе, оңой эле. Алланын намазы сиздин алдыңызда канча кадыры бар, ошону айтың. Мен сизге Алланын алдында канча кадырыңыз бар экенин айтып берейин. Биздин кадырыбыз иман менен, биздин кадырыбыз намаз менен, биздин кадырыбыз таквалык менен. Башында айткандай, жүрөктөрдү тазалайлы туугандар. Ширктен Аллага шерик кылбайлы. Ибадат кылсак Аллага, сурасак Алладан, үмүт кылсак Алладан. Экинчи, текеберликтен жүрөктү тазалайлы. Текеберликтен жүрөк тазалайлы. Текеберлик, высокомерие, бой көтөрүү, керсеүү. Кимдин жүрөгүндө кыпын барабар болсо, бейиштин жытын жыттабайт деди. Бейиш тиякта турса, жытын жыттабайт деди. Аллаху акбар. Аллахым баарыбыздын жүрөгүбүздү тазаласын.
Сахабалар айтты: "Я Расулаллах, я Расулаллах, мен жакшы кийим кийгенди жакшы көрөм. Текеберликке киреби?" Dediler. "Жок, кирбейт" dedi. Жакшы кийим кийсеңиз текеберликке кирбейт экен. Жакшы бут кийим кийсеңиз текеберликке кирбейт экен. Жакшы машина айдаңыз, текеберликке кирбейт. Жакшы үй салыңыз, жакшы үйдө жашаңыз, текеберликке кирбейт. Жакшы тамак жеңиз, текеберликке кирбейт. А текеберликке эмне кирет? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты: "Гамтун нас ва батарул хак." Адамдарды кемсинтүү, адамдарды өзүнөн төмөн сезүү, адамдарга бой көтөрүү. Bir, экинчиси акыйкаттан жүз үйрүү. Акыйкатты айтсаң, жүз үйрөт. Укусы келбейт. Акыйкатка чакырсаң, көңүл бурбай. Мына теке бер. Экинчиси, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям текеберликтин экөөнү айтып атат. Адамдарды кемсинтүү. О, мен мындай, ана эми зор кодуна. Башкалардан боюн көтөрөт. Мен күчүм бар. Мен акчам көп. Мен дагы мен туугандарым канча, менин досторум канча. Адамдардан өзүн көтөрөт. Мына текебер. Жүрөктү текеберликтен тазалайлы. Жөнөкөй болойлу. Бири-бирибизге жөнөкөйлүккө чакырайлы. Бири-бирибиздин жөнөкөй болуубузга жардам берейли. Бой көтөрбөйлү. Бой көтөрбөйлү. Көрө албастыктан жүрөктөрдү тазалайлы. Неден? Көрө албастыктан. Бүгүнкү күн өтө чоң оору ушу. Саясатта болсун, бийлик өкмөттө болсун, содада болсун, динде болсун. Көрө албастык. Аллаху акбар. Бул өлтүрө турган оору. Жок кыла турган оору. Жанчыдагыс азапка душар кыла турган оору. Хасат көрө албастык. Ичи тардык. Ушунун ийгилигин көрө албайт. Ушунун кызматын көрө албайт. Ушунун кыйындыгын көрө албайт. Ушунун ырыскысын көрө албайт. Ушунун мансабын көрө албайт. Ушунун бала чакасын көрө албайт. Ушунун ишин көрө албайт. Ушунун үйүн көрө албайт. Ушунун илимин көрө албайт. Ушунун таквалыгын көрө албайт. Алла. Бардыгына ичи тар. Бардыгына ичи тар. Хасат көрө албастык эмне деген? Ушудагы бар неемат жок болсо экен, менде болобу, болбой мага кызыктырбайт, бирок ушуда болбосун. Ушунун аты көрө албастык. Арабча хасат деп коет. Эңсеп отурат. Каалап отурат. Тилеп отурат. Ошого ачкөздүк болуп отурат. Несин? Ушудан неемат кетсе экен. Ушу берилген неемат алынса экен. Ол мага келеби, келбейби, мага берилеби, берилбейби, мага кызыктырбайт, бирок ушуда болбосун дейт да. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Өтө жаман оору. Шайтан көрө албастыктан талкаланган. Адам атабызды көрө албастык кылып, периштелердин баары сажда кылып атат. Периштелердин баары сажда кылып атат. Көрө албастыктан башталды. Адам алейхиссалам жебе дегенди жеп, жүрөгүндө херс деп коет, талап, ачкөздүк десек адепсиздик болуп калат. Жебегенди жеп андан кетти. Нафс жагынан. Адам баласы экенбиз да. А шайтан көрө албастыктан талкаланган. Текеберликке түрткөн дагы көрө албастык болгон. Я Алла Таала айтты, сажда кылбайсыңбы деди. Сажда кылбайсың, эмне үчүн сажда кылган жоксуң десе айтат. Ана хайру минху, мен мындан жакшыракмын го дейт. Халактаху мин тин, халактани мин нар. Мени оттон жараттың, от дайыма бийик көтөрүлөт. Адамды топурактан жараттың, топурак дайыма жерде жатат. Кимиси бийик дейт. Кимиси жакшыраак. Ошон үчүн көтөрүлгөн шайтандык.
пейил болгон адамгерчилик. Адам ата топурактан жаралган, бул адамгерчилик. Шайтан оттон жаралган, дайыма көтөрүлүп турат. Көтөрүлүп турганына шамды жагыңыздагы шам жок эле. Мындай кылсаңыз каяка барат? Ылдый көтөрүп. Оттун таасири кандай? Ширеңкени жагыңыз, мындай кылсаңыз каяка кетет? Бунун сыпаты өзүшү да. Болушу өзүшү да. Жердики мына жер, ыргытсаңыз асманга кайра түшөт. Ошо жерде калып калабы же? Жерди ыргытсаң жерге түшөт. Канчалык көтөрсөң деле кайра өзү түшөт. Канчалык бий даражалуу болсо деле өз төмөнкө калат. Бул Адам алейхиссалам. Адамгерчилик топурактан жаралган сыпат ушул. Шайтанды канча төмөн кылсаң деле бийик көтөрүлөт. Бул текеберлик, шайтандык бул. Текеберликти кантип жоёбуз? Айтайлы, бул менен жакшы, бул менен жакшы, бул менен жакшы, бул менен жакшы. Ошондо гана кутулабыз. Бул мен bundan жакшымын дедик, оппа. Шайтандын капканына түштүңүз да. Шайтан сизди минип алып калагандай кылат. Ошон үчүн шайтан ант ичкен. Алла ант ичем, бенделериңди алдыңнан, артынан, оң жак, сол жагынан азгыртам, жыйынтыгында шүгүрсүз табасың деген. Шайтан ушинтип азгыра береткен, сага жетпей атат, анага көп болуп кетти, сен мынандай болуп атат, дей берип, акыры шайтан даярдап коет экен дагы, бул айтат экен, шүгүрсүз болуп калат экен да. Аллага шүгүр кылбай калат экен. Ошо билип коюңуз, шайтандын азгыруусунун результаты. Шайтан результатка жетти. Шайтан койгон максатына жетти. Койгон максаты кандай? Шүгүрсүз кылып койгон. Шүгүрсүз кылып койгон. Тугандар, Алла Тааланын тарабынан күн сайын сиздерге, биздерге эки нерсе келип турат. Бири Алланын неаматтары, экинчиси Алланын өкүмдөрү. Алланын неаматтарын биз шүгүр менен тосуп алайлы. Алланын өкүмдөрүн биз баш ийүү менен тосуп алайлы. Ошо шүгүр кылганга Алладан жардам сурайлы. Баш ийүүгө дагы Алладан жардам сурайлы. Я Алла, неаматтарыңа шүгүр кылганга мага жардам бер. Я Алла, өкүмдөрүңдү аткарганга, өкүмдөрүңө баш ийгенге мага жардам бер. Мен алсызмын. Шайтанга таштап койбо мени. Напсыма таштап койбо мени. Мен сенин жалдыраймын, жалбыраймын, муктажмын, кажетимди айтамын. Я Алла, мага жардам бер. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Муаз ибн Джабал радиаллаху анхуга ушуну үйрөттү. Муаз, мен сени жакшы көрөм. Мен сени жакшы көрөм. Инни ухиббук. Мен сени жакшы көрөм. Бир осият айтам мен сага. Ошол осиятты эч качан таштаба. Кандай? Ар бир намаздан кийин ушу дуа окуганды таштаба деди. Робби а'инни ала дикрик ва шукрик ва хусни ибадатик. О Раббым, мага жардам бер. Өзүңдү эстегенге жардам бер. Өзүңө зикирде мурат берди, Алланын өкүмүнө баш ийүү, таат. Аллага баш ийүүгө жардам сурашыбыз керек экен. Алла Таала канчалык бизге жардам берсе, ошончолук баш ий алабыз, өкүмүн аткара алабыз. Канчалык Алла Таала бизге шүгүр кылганга жардам берсе, ошончолук неаматтарына шүгүр кыла алабыз. Ошон үчүн урматтуу аңай мусулман бир туугандар, келиңиздер. Баарыбыз иншаалла чын жүрөктөн жакшы иштерди кылганды ниет кылайлы. Жаман иштерди таштаганды ниет кылайлы. Экинчиден, ошого дуа кылайлы. Жакшы иштерди кылганды Алла Тааладан сурайлы. Жаман иштерди Алла Тааладан таштаганды сурайлы. Анан Кудай кааласа иншалла ниет менен дуа болсо, Алла Таала бизге сөз товфик берет. Ниет менен дуа болсо, чын жүрөктөн ниет болсо, Алла Таалам сооп берет. Чын жүрөктөн ниет болсо, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айткан, Алла Таала жакшылыктарды жазды, күнөөлөрдү дагы жазды, соопторду дагы жазды. Анан ошону ачыктап берди. Мынандай деп: кимде ким бир жакшылыкка ниет кылса, автоматически о ишти кыла эле сооп берилет. Бир сооп жазылат экен, толук сооп. Толук сооп жазылат экен. Ниет эле кылып койдуңуз, толук сооп жазылат. Кандай ниет кылдыңыз? Кудай кааласа бай болсом, зекет берем дедиңиз, сразу сизге сооп жазылат.
Есен аман Құда қаласа Рамазан айға чейин тирүү болсам, ороза тутам дедиңиз, сразу сооп жазылат. Құда қаласа жол ашылып, ажылык башталып қалса, ажылыкка барам дедиңиз, сразу сооп жазылат. Чөнтөгүмө Құда қаласа акча тийсе, мына бечерелердин курсагын тойгозам, сразу сооп жазылат. Мыналарга автоматически сооп жазылат. Құда қаласа есен аман болсам, ата-энеме ажыга алып барам дедиңиз, сразу сооп жазылат. Кандай гана жакшы иштер болбосун, ниет кылдыңызбы, автоматически толук сооп жазылат. Алланын берешендүүлүгүн караңыз. Алланын айкөлдүүлүгүн караңыз. Алланын жоомарттыгын караңыз. Эчтеке кылган жоксуз, жөн эле ниет эле кылып койдуңуз. Бирок ниет чын болуш керек. Ниет чын болуш керек. Эми бир адам ниет кылды, жакшы ниет кылды. Андан кийин ошону ишти аткарып койду. Алла Таала 10дон 700ге чейин сооп жаздырат экен. Андан дагы көбөйтүп берет экен. 700. Ошо жакшы ишти аткарсаңыз 700. Андан дагы канча каалашынча көбөйтө берет дейт. Кандай түшүнбөй калдым, кандай дагы көбөйтө берет десе, курбанчылыкка жараша, тоскоолдукка жараша, кыйынчылыкка жараша Алла соопту көбөйтүп бере берет экен. Айттыңыз Құда қаласа, эгерде 10 000 сом тапсам, 1000 сомду ушу бейбечараларга садака кылам дедиңиз да, ниет кылдыңыз, автоматически толук сооп алдыңыз. 10 000 сом аракет кылдыңыз да, Алла Таала берди. Эми ошого напсыңыз айтты. Зорго тапкандан кийин 1000 сомду эмне аласың берип эле. О ниет бар эмес беле? Өзүңүздүн кажетиңиз дагы бар. Бир нерсе керек болуп калды. Онун баасы 10 000 сом. 1000 сом садака кылып берсеңиз 9 000 калат, ага ала албайсыз. Берсемби, бербесемби? Элдин бардыгы айтып атат, инфляция болуп атат. Акча деген дүйнөдөн жок болот деген. Ачка калат деген. Шайтан дайыма ачакчылык менен коркутат, билесиздер да. Өлүп каласың. Топто, давай топто. Өлүп каласың, топто. Шайтан ушундай кылат. Жакырчылык менен коркутат. Дүйнөдө өзү 3 эле махлук эртеңкисин ойлоп топтойт. Бири чычкан, бири кумурска, үчүнчүсү биз. Жылкылар бар го, бүгүнкүсүн жейт да эртеңкиге даярдап коебу деп андай кылбайбы? Кайсы уйду көрдүңүз эле бүгүн жеп эртеңкисине даярдап койгону чекеге коюп? Балыктар да даярдабайт даже. Бүгүн жейт, эртеге Кудай айткан болот эле. Иттер деле бүгүнкүсүн жейт, эртеге Кудай айткан болот деп таваккул дейт. Канаттуулар бүгүнкүсүн жейт, эртеге Алла айткан болот. Бизди жараткандан кийин рызкысы ошонун колунда да. Жоопкерчилигинде Куранда айтып турго. Ва ма мин даббатин илля алаллахи ризкуха. Жерде кыбыр эткен жаныбардын рызкысы Алла Тааланын жоопкерчилигинде. Бирок биз эмне дейбиз? Акылы бар инсандар эмне дейбиз? Эртеге Алла рызкы бере албай калышы мүмкүн, астагфирулла. Бүгүн топтоп коелу. Бүгүн алып коелу. Үчөө эле дүйнөдө ушундай. Кумурска, чычкан, дагы ким экен үчүнчүсү? Биз. Адамдар. Мен башка жака өтүп калдым, силерге мен айтайын деп атам эле. Аллахумма салли ва саллим ва барик. Сөз кайсы айтып эле? Сөз баягы немеге? О, ниет болуп атпады эле. Ниет кылды эле. 10 000 сом тапсам, 1000 сомду садака кылам деди эле. Сразу бир толук сооп алды бул, ниетине жараша. 10 000 сом тапкандан кийин эми амал кылабы, кылбайбы сыноо келип калды. 10 000 сомдон 1000 сомду садака кылса, 10дон 700ге чейин жазылат. Курбанчылык, кыйынчылык болуп калды ошол учурларда бугач. Өзүнө да керек болду. Ошого да карабастан садака кылды, 700дөн андан ашыгыраак жазылат. Себеби буга азыр нафсисине оор келип атат. Эми бир адам жамандыкка ниет кылды. Неге ниет кылды? Ниет кылбаш керек эле, бирок жамандыкка ниет кылды да. Şu uğurdayım dedi. Bir misal aytayım. Uğurdayım dedi. Bürönü varıp sögöm dedi, varıp жазып betine varıp sögöm azır dedi. Niyet kıldı da. Niyet kıldı. Buga günö жазылбай эле турат экен. Жазылбай эле турат. Ниетине жазылбай эле турат. Эгер барып уурлук кылса,
bir günö жазылат. Барып сөксө bir günö жазылат. Çünkü niyet kıldı. Uğurluk kılam dedi. Je barıp sögöm dedi. Niyet kıldı. Buga жазылбайт. Бирок niyet kılgandan keyin кайра ойлонуп туруp ölümdü estedi, ahiretте estedi, Allah'ını estedi. Ошо жаман ниеттен кайттым дедилер. Алла Таала bir сооп жазгыла дейт буга. Bir толук сооп жазылат буга. Не жазылат экен? Арам ниетинен кайткан үчүн сооп жазгыла дейт. Бирок балыкчылыктарга айтып коеюн. Сиздер арам не сооп жазылат экен деп арам ниет кылып кайта бербейгилер кайра-кайра. Сооп ала берет экенбиз деп, я. Алла разы болсун. Сиздерди көргөнүмө курсантмын. Алдыңыздарга отурганга курсантмын. Дайыма Кудайга шүгүр. Балыкчынын алхамдулилlah Кыргызстанда мына акыркы эгемендүүлүк алгандан кийин Кыргыз элине бардык область райондорго балыкчынын салымы чоң. Абдулла Шейх өтүп кетти. Я. Кандай адам эле. Да. Балыкчыга мен 89-жылы келгем. Ошо жылы кандай жыл экенин мен билем. 90-жылы келдим, билем. 91-жылы келдим, билем. 92-жылы келдим, билем. 93-жылы билем. Балыкчы шаарыңыздар кандай эле? Тургундары кандай эле? Автовокзалдын жанында түштөн кийин кандай эле? Бардыгын билем. Араңыздардан көбүн деле тааныйм, көбү мени деле тааныйт, уялып отурат азыр. Эми жаманды айтпаш керек. Туурабы? Тоба кылдык да, туурабы? Эле. Бирок азыр кандай эми карачы. Мына жүздөрдү караңызчы. Кандай нурлуу жүздөр. Кудайга шүгүр. Арам нерселер канчасы жоюлду. Бүгүн балдар сордум. 20-дан ашык мечит бар. Кандай деген? Канча амандык келди? Канча энелерибиздин көз жаш токтоду, ай. Канча бычак саюу, канча уурулук токтоду, ай. Канча жиндилик токтоду. Канча үй бүлөнүн кордугу токтоду. Туура эми 100% болуп кеткен жери жок кой, эми дагы эле бар. Дагы мээнет керек ага. Бирок үмүтсүз болбош керек. Мына ушу 10-20 жылдын ичинде Алла Таалам көрсөтүп койду го. Биз да ушундай бир Кудай кааласа бир жакшы мээнет кылып коелу, 10-20 жылдан кийин биздин балдарыбызга, келечегибизге мындан башка болуп калат. Кечинде үйлөрдү ачып коюп жата бересиң, дүкөндөрдү ачык таштап коюп жата бересиң. Жоготкон малыңызды эртеси барып издеп таап ала бересиң. Көчөдөн акча түшүрүп койгон барып алып таап ала бересиң. Москвадан бир бала бир орустун бай экен, аял экен. Такси менен барган. Кошелегин унутуп калып түшүп кетип калыптыр да. Машинада калыптыр. Телефону жок, тияк биягы жок. Ал отура берген. Бул күтүп отурат. Москва канча чоң? Ичинде өтө крупный сумма акча бар экен. Плюс карточкалар бар экен. Эмнелери гана бар? Ол өзү мына кошелек эле бир канча турат экен да, аныкычы. Сырт элечи. Бирок иман бар экен да, кара, иманды кара, иманды кара. Жүрөккө, жашоого, ырыскыга арам алып келбейт. Иман аны алып кирбейт, аны кабыл ала албайт, иманчы. Стоп дейт жөн эле. Жүрөккө иман келгенде арамды киргизбейт. Арамдан билим токтотпойт, иман токтотот. Арам экенин баарыбыз билебиз. Бирок кимдин иманы токтотот, кимдин иманы токтотпойт? Так, вопрос шу жерде. Ошол бирөөнүкү арам экенин баарыбыз билебиз. Ага институттун окуганы, университетте окуган дипломдун кереги жок, баарыбыз билебиз. Дагы айтайын, бир нерсени билимин билип алуу, ал илим арамдан токтотпойт. Арамдан токтото турган нерсе имандын күчү болот. Бул отуруп тур 3 саат ошол жерден чыкчакты, караң. Канча иши бар бунун, Ал жерге барып ол кишини иштеш керекпи? Как раз ошол жер убагында өзү эме болот, иштей турган учуру болот, сааты болот. Күтүп отуруптур да баягы аял качан чыгат эми депчи. Ал тияктан унутуп калган го бул жерде. Ал ойлоп туруп, урдап кетти буну. Жок болду депчи. Үмүтүн үзүп,
азыр кайсы жака чалса да катын табат эми. Жалат болуп отуруп түшүп келатса таксист турат экен да. Эже, кошелегиңизди унутуп калдыңыз депчи. Ыйлап бериптир. Канча сүйүнчүсүн бербеген билбейм го, ушуга чейин билем. Мына туган сүйүнчүсүн бербейби, Алла сүйүнчүсүн берет. Мен эмнени айтайын деп атам? Алла сүйүнчүсүн берет. Бенденин бергеним неге жетет? Я, эми кичине курсанчылык кылып коет, кичине, я. Бирок Алла берсин баарыбызга. Амин дегиле. Алла берсин. Ар бир намазда дуа кылабыз. Аллахумма ла мани'a лима атайт ва ла му'ти'a лима манa'ат. Я Алла, сен бергенди эч ким тоса албайт. Сен бербесең, бирөө алып бере албайт. Алла берем десе, аны эч ким жаба албайт, эч ким токтото албайт. Алла бербесечи, бирөө да сизге алып бере албайт. Ар бир намазда пайгамбар ушу дуаны үйрөткөн. Ар бир намаздан кийин ушу дуаны окуйбуз. Андыктан бенделерден үмүт кылбайлы. Алладан үмүт кылайлы. Бирөөгө жакшылык кылсак, андан жакшылык күтпөйлү. Алладан жакшылык күтөйлү. Биз ошон үчүн жакшылык кылгандан кийин баарыбыз инсанбыз да, мен деле. Жакшылык кылгандан кийин эмне кылабыз? Bundan жакшылык кайтпай калса, адам эмес экен. Путуна тургузду, бу аяктан зорго жүргөн, наскысы айрылып, патинкеси жок эле, бирөөсү бар, башкасы, экинчиси башкача эле. Ана мен, ана. Жок. Алла субханаху ва тааладан үмүттөнөйлү. Алладан үмүттөнөйлү. Алла кайтарат. Жакшылык кылсак, милдет кылбайлы, андан күтпөйлү. Сахабалардын ушундай ураны бар эле. La nuridu minkum jazaa wa la shukura. Охо, пайгамбарыбыздын мээнетинен ушунчалык ыйманды сугарылган экен да буларчы. Ушунчалык сиңген экен да. Ошон үчүн Алла Таала бу дүйнөдө алардан разы болуптур да. Бу дүйнөдө эле сен бейишке киресиң деп эле жарыя кылып коюптур Алла Таала. Алла Таала бейиштен эң акыркы бере турган белеги өзүнүн разычылыгы болчу да. Ошону бу дүйнөдө эле берип коюптур сахабаларгачы. Себеп алар ушу деңгээлге жетиптир. Пайгамбардын айтканын эле угуп, аткарып эле, ойлонбой эле ошонун аркасынан нафсы менен күрөшүп, Аллаху акбар, Алла Таала алар совсем эле агартып бериптир да, нурлап бериптир. Ушунчалык илим берди, таквалык берди, маариф, түшүнүк берди. Аллах. Ушунчалык адамгерчилик сыпатын берди. Уурулук, буурулук совсем жок ал. Жаман ой, жаман ниеттен бери токтоп калышты да. Жаман каалоолордон токтошту. Жаман иш кылуу тияктап турсун. Ал мен сахабалардын 1-2 окуясын айтып берем. Оозуңуз ачылат. Аны кандай деген адамдар экен деп. Пайгамбарыбыздын таалимин көргөн, тарбиясын көргөн, Алланын Куранына амал кылган, Алла Таала өзүнүн берекеси менен ушунча нурлаган аларды. La nuridu minkum jazaa wa la shukura. Не деген маани? Биз силерден дейт. Акысын дагы сурабайбыз, каалабайбыз. Рахматын да каалабайбыз дейт. Жакшы иш кылсам, ошонун акысын да каалабайм. Акысы тиякта турсун, рахмат деген сөздү дагы мен каалабайм. Айтсаңыз мейли, өзүңүзгө жакшы, мага деле жакшы. Айтпасаңыз, мага эчтекен дейт. Мен эч нерсем бузулбайт, мага эч кандай зыяны жок. Мен кылганым сиз үчүн эмес, Алла үчүн. Менин мойнумда милдет экен, ошон үчүн жакшылык кылдым. Бирок жакшылыгыма рахмат албаймын дейт, караңыз. Рахмат деген сөздү да күтпөймүн дейт. Мынандай эле. Убакыт болуп калды, я. Кача болсо, бисмилла.